Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, кыргыз элим! Бүгүн буюрса, мына Нурлан ака менен үчүнчү күнү жүрөбүз. Кудай кааласа, бүгүн кечки саат 12де учат. Туугандары да чыдамсыздык менен күтүп атышат. Байсал акам экөөбүз койгон целге мен жеттик деп ойлоймун. Биз бир гана Алланын ыраазычылыгы үчүн кылабыз. Анан эмне үчүн элдерден лайк, комментарий сураганынын себеби, эгер биз каналыбыз көтөрүлө турган болсо, биз муну менен токтоп калбайбыз. Ушуга окшогон жардамга муктаж өзүбүздүн туугандарга колдон келишинче максимальный жардам беребиз, канча расход болсо дагы. Аллага шүгүр, мен публикада, туугандар, спонсорлорду өзүм табам же болбосо биз Байсал экөөбүз боло беребиз. Главный, биз цель койгонубузду улантып кетебиз деген пландар менен болуп атат. Азыркы учурда Нурлан ака менен ушул Ашанга кирип, айылга, үйүнө, бала чакасына, коңшусуна эмне керек болсо, баардыгын алып, аэропортко узата турган учурунда турабыз. Бизди үзүлбөй карап тура бересиздер деген ойдобуз, туугандар. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биз Вегаска келдик, Кашир шосседе. Биз азыр саат 12де, буюрса, Нурлан аканы узатабыз. Биз мурунку видеолордо 5 күн дедик эле. Нурлан аканын туугандары бизге чыгып, эртерээк салып бергиле деп атат. Ошого биздин эмебиз үч эле серия болуп калды. Кудай кааласа, Нурлан ака жакшылык тилеп, бүгүн азыр Ашандан продукталарды кылып, Кыргызстанга салабыз. Биз менен болуңуздар. Анан, Нурлан ака, бирдемке деп койбойсуз, настроение кандай? Кудайга шүгүр, рахмат. Мощныйбы? Майсал менен сага ушундай силерге жолукканыма шүгүр, баарыңарга шүгүр. Силерге каалап кетерим узун өмүр, ден соолук, дайыма ушу кыргыздар менен бирге болуп жүргүлө. Болду, жүрүңүздөр, кеттик. Урматтуу мекендештер, Нурлан аканын биринчи метродон күзөткөн, биз таап алган жерди бир сыйра азыр ностальгия кылып коюп коем. Карап туруп, эми азыркы учуруну караңыздар, канчалык адамды ушунчалык өзгөртүп койсо болот да. Бир гана биз Нурлан акага болгону мотивация берип атабыз. Себеби ар бир тууганы же башкасы таштап коюп, урушуп кеткен болсо, мен ойлойм, ушул видеодон кийин баардыгы жакшы болуп, балдары дагы келип, кимдир бирөөлөр атага зар болуп жүрөт, кимдир бирөөлөр ата энеге жетпей жүрөт. Баарында кадырына жетели, туугандар. Биз менен бирге болуп тура бересиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер! Өзүңүздөр билгендей, мен 4 айдан ашык уже автосалондо иштеп келип атамын. Эгер кимгедир машина керек боло турган болсо, без первоначальный взнос өзүңүздөр каалаган машинаны келип алып кете бересиздер. Телефон номерлери экранда болот. Любой машинаны рассрочка же кредитке без первоначальный взнос алып кетесиздер. Ошондой эле, туугандар, азыркы учурда менин көрүүчүлөрүм көбөйдү. Буюрса, ким менин каналымдан келип машина ала турган болсо, ар бириңиздерге обклейка по такси бесплатный болот, резина зимний бесплатный болот, автозапуск Пандора, анан бензинге 10 000 силерге бесплатный акча берилет. Эгер сиздер региондордон көрүп аткан болсоңуздар, башка областтардан көрүп аткан болсоңуздар, ушул номерге паспортуңуздарды жөнөтсөңүздөр, силерге одобрение бере турган болсо, келип туруп биздин салондон машина ала турган болсоңуздар, сиздердин баардык расходуңуздарды автосалон өзү, биз көтөрүп беребиз. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, туугандар! Биздин башка эмне келип кетпеген эң Рублей у кого есть? Слышь, 10 рублей у кого есть? Сархан, жүрө бериң, ака, мен айдап алам. Жүрө бериң, жүрө бериң, мен өзүм айдап алам. Кандай күнгө кабылба, досум, кайгырба тагдырга. Өмүр, өмүр, өмүр ай, оорубасын көңүл. Нурлан аканы өзүнө коюп койдук, туугандар. Эмне алышын азыр кыдырып жатат магазинде. Өкүнбөгүн, досум ай, кыянат кылба, тагдырыңда не бар билбейсиң, бой көтөр. Опана, опана! Нурлан ака издеген нерсесин тапты окшойт, туугандар. Көрө бериң, кандайынан аласыз. Так. Салың, ака, коркпой, коркпой, сал. Ар биринин номери бар экен. Анан мэрге таразыга коебуз, чекти чыгарабыз. Байсал ака, сиз тандаша бересиз, а? Оп, пакет буякта. Нурлан аканы өзүнө койдук. Байсал ака жардам берип атат, өзү каалаган нерсени ала берет. Бизде золотая карточка бар, кеңири төлөй беребиз. Биздин цель ушундай болгон, туугандар. Сиздер поддержка берип, подписканы басып, комментарий жазып турсаңыздар, канал өнүккөн сайын менин доходум көбөйөт, Байсал аканын көбөйөт. Дальше больше биз, Кудай кааласа, ушул цель менен гана кетебиз, туугандар. Сиздерден бир гана поддержка. Салам, ака. Көп көптөн салып, салып. Жат болбой, башты көтөрүп. Убактым буюрса жакшы. Анан азыр өзүмдүн видеомду карап кайф алып атам, туугандар. Мынчалык күтпөдүм эле, сиздерге чоң рахмат. Активиңиздерге өтө чоң рахмат, туугандар. Биз ушунубуздан калбай буюрса элдин кызматында болобуз. Жашоо деген ушундай, өмүр өтүп баратканын сезбейбиз го. Өмүр, өмүр, өмүр ай, оорубасын көңүл ай, жалган жашоо дүйнөдө жаңылбагын, досум ай. Биринчи покупка, туугандар. В этом мире нас делает богатым не то, что мы получаем, то, что мы отдаем. Отдавайте больше и от души. Безумно можно быть первым. Урматтуу мекендештер, азыркы учурда мына 4 кылын алдык. Азыр дальше эми аз Байсалка чек туруп бүтсүн. Көрөбүз дагы эмне керек, Нурланка, дагы эмне керек сизге? Болот, ошо жетет мен. Ушу менен эле кетем дейсизби? Болот, ошо жетет мен. Анда хотя бы напиток алайык азыр, напиток алып, анан дальше аэропортко кетебиз, кудай кааласа, туугандар. Кайсы биринин? Монунду? Есть люди, которые говорят, а есть люди, о которых говорят. Такими станем, иншаллах. Безумно можно быть первым. Байсал акадан күчтүү цитата болду. Жаштарга мотивация деп коюң. Байсал ака, жаштарга дагы бир насаатыңызды айтып койбойсузбу ушул Москва жергесиндеги? Видеолордо көп сүйлөбөй калыпмын. Мага замечание берди Парвиз. Ошого бул видеодо көбүрөөк сүйлөп турам, иншаллах. Болгону 4 кыл кылып алды, туугандар, ушундай кылып. Буюрса алыш менен аэропортко жөнөйбүз, а, Нурлан ака. Бүгүн эртең кудай кааласа уже Кыргызстанда болуп калат экенсиз да. Кааласа. Баткенге мен өзүм Баткенден болом, айттым го, эртең биз барабыз, кудай кааласа, өрүктөрдөн сөзсүз бересиз. Менде өрүк аз айылда. Же бир коробка кылып жөнөтө бересизби? Барганда кичине эме кылып, болмаса алмак кылып туруп. Ишти катты кыласам, а? Публикацияга деле айтып коюң. Ичпеймин деп, кудай кааласа, мына оңонумду айтың, сизден эле зависит этет эмичи. Биз колдон келген аракет кылдык. Азыр аэропортто жакшы сүйлөтөбүз сизди буюрса, кетерден алдын. Так. Покупкаларды алабыз. Көбүрөөк нерсе алың десек албады. Ыктыярды өзүнө коюп койдук, эмне алышыны. Болгону ушуларды алды. Же ала турган болсоңуз айтың дагы. Жетеби? Болду. Байсал ака, сизге эчтеке керек эмес магазинден? Операторам ничего не надо в магазине покупать. А, воды купили, давайте сюда. Бул Мухаммед укам болот. Опа, кем алып берер. Кадрдын аркасында ушул балдар аракет кылып атат, туугандар. Булардын деле иши оңой эмес. Монтажга чейин кылып берет. Бир күн кудай кааласа жакшы кылып сиздер менен тааныштырам. Пожалуйста. Да, пакет. Учат экенсиз бир сааттан кийин, кудай кааласа. Баткенди баардыгына салам айтып коюң, а, менден дагы. Биз аны кудай кааласа, Алла насип кылган күнү барабыз эртең. Болду, аны аэропортто ичип кетесиз, кийин өзүңүз. Всё, болду, бул сиздики. Бул оператор балдардыкы суулар. Надо. Общий чек ошондо примерно 5000 болуптур, туугандар. Лайкка стоит болсо, лайк коесуздар. Лайкка стоит болсо, койбой эле коюңуздар. Бирок Алла үчүн кылып атабыз дегенде дагы, туугандар, силер себепкер болуп, видео топко чыккан болсо, биз дальше больше уланта беребиз, кудай кааласа. Приложить? Все? Спасибо. Опа. Аэропортко кеттик, туугандар, буюрса. Кандайсың, Нурланка? Мынаны таштап коелу. Жо, кеттик эми. Жизнь как велосипед. Вас тоже снять? Привет передайте тогда моим подписчикам. YouTube канал Париж называется. О, мына. Өзбек туугандардан көп көрөт. Салам айтып коём ага. Помогай салам. Вы сейчас серьезно? Серьезно, здесь снимаем. Здесь прилагать. Урматтуу мекендештер, буюрса ровно 2 сааттан кийин Нурлан абабыз, кудай кааласа, Баткен областына учуп кетет, Оштон түшөт, Оштон тууган уруктары кутуп алат. Ушул жерде айта кетерим, эсиңиздерде болсо, биз биринчи проектти баштаганда Байсал акам экөөбүз, мына Кудайга шүгүр, аягына жеткениге биз кубанычтабыз. Азыркы учурда биринчи эле ушул метродо жолугуп калган Нурлан байкебиздин состояниясын көргөн болсоңуздар керек. Азыркы состояниясын көрүп турасыз. Нурлан ака өзү дагы сөз берип атат, башка ичпеймин, чекпеймин. Кудай кааласа, Алла Тааланын жолуна түшүп 5 маал намаз окуйм деп атат. Биз аябай кубанычтабыз. Мен лично өзүм өтө кубанычтамын. Ушул проектти биз, Кудай кааласа, дальше больше кылып алып кетебиз. Андан ошого сиздер гана себепкер болуп, поддержка берип турсаңыздар, мен мына как бир жолу сынып путума турган бала катары айтып атам, Кудай кааласа, Алланын жолуга түшүп, мындан ары только түз направленияда жүрөбүз. Байсалка, сөз сизде. Салам алейкум, достор, дагы бир жолу буюрса аэропорт Домодедово келдик. Азыр 2 сааттан кийин Нурлан байкени узатабыз, Кудай кааласа. Комментарийден көп-көп жазыңыздар. Нурлан байке, жакшы барыңыз. Аллахым буюрса, баары жакшы. Рахмат, рахмат. Аллах бар. Эч качан түшпөгүлө мындай эмеге, Кудай кааласа, мындай жардамды көп-көп кылабыз деген ойдобуз. Бул менен түгөнүп калбайт. Москва силер менен. Рахмат, Майсалбек, Париж. Париж. Силер аркылуу мына мен үйгө карап учуп кеттим. Мына мени камера тарткан балдарга рахмат. Мени колдоп ушунча Домодедово келип күзөтүп атасыңар. Баардыгыңарга рахмат. Силерге каалап кетерим узун өмүр, ден соолук. Балдарыңар жакшылык көргүлө, жамандык көрбөгүлө. Ишиңерди алдыга жүргүзгүлө. Ден соолукта болгула. Барыңыздарга ийгилик, кеттик анан аэропортко. Урматтуу мекендештер, ушул жерде акыркы сөзүмдү айтып калайын. Азыркы учурда мен 23 жаштамын, Лейлек районунан болом. Туугандар, айта кетерим, мен бир сыйра уже сынып путума турган балам. Эч качан чөкпөңүздөр. Алла Таала сиздер көтөрө ала турган гана сынооду берет. Биз дальше больше ушул өзүбүздүн кетирген самая большая ошибка — это бир ошибканы эки жолу кылган. Мен ошону кайталабаганга сөз берем. Кудай кааласа, баардыгы алдында болот. Мен да убагында адамдар колдонуп кидала кылып кеткен, бирок мен чөккөн жокмун. Берешен болсоң, Алла Таала сени ошону миң эсе кылып кайтарып берет. Мен ишенгеним бир гана Алла Таалага ишенем, туугандар. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Достор, как говорится, жизнь как вождение велосипеда. Чтобы выровнять равновесие, надо двигаться. Безумно можно быть первым. Урматтуу мекендештер, кечээ Нурлан акабызды жөнөткөндө менин өзүмдүн эң чоң родной тагамдын кызы. Үйүндө эки баласы менен авиабилет сатып иштейт. Эгер мага поддержка берем дей турган болсоңуздар, ушул менин эжеме кайрыла бересиздер. Аты Нуржамал. Онлайн түрүндө эле силерге билет алып берет. Нурлан аканын билетини биз интернеттен көргөндө 14 900 деп турат эле. Нуржамал эжем оптовый ценада 11 миңге алып берди. Силерге дагы ушинтип арзан кылып алып берет, себеби көп жылдан бери уже прямой авиакомпаниялар менен прямой иштешет. Телефон номери экранда, дүйнөнүн любой жүзүнө авиабилет алсаңыздар боло берет.